Көпчүлүгүбүз эртең менен кофе ичебиз. Бирок илимпоздордун айтымы боюнча чай адамды батыраак сергитет экен. Ошондуктан биздин тандообуз мына ушул Тесс Кения чайына келип түштү. Сиздин дагы таңыңыз дал ушул Тесс чайынан башталсын. Ооба, туура айтасың. Ал эми азыр кезектеги коноктор менен тааныштырганга даярбыз. Бизге бийчилер тобу келип калган учуру. Алгач маек кылабыз, андан соң жакшы бир чыгармага күбө болобуз. Мингаял Дэнс тобунун солисткасы Сезим Жолдошбекова. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кутмандаңыз менен. Жакшы, рахмат. Маанайыңыз кандай? Абдан чоң. Мингаял тууралуу баштайбыз. Канча болду бийлеп жүргөнүңүзгө, бул топ тууралуу маалымат берип кетпейсизби? Эмнеден баштадыңыз эле? Негизи Мингаял бийчилер тобуна 7 жылдын жүзү болду. Мен Мингаял бийчилер тобуна келип бийлеп баштаганыма 2-3 жылга жакындап калды. Кичинекей кезимден эле бийге жакын болчумун. Мингаялга келгенге чейин көп топ бийлерде бийледим. Анан 2015-жылы ошо Мингаял тобуна өзүмдүн каалоом менен бийлөөнү чечтим. Анан дароо солисткасы болуп калдыңыз. Ооба. Жалпы Мингаял тобу канча топко бөлүнөт? Чоң, кичүү деп бөлүнөсүңөр да? Ооба, бар. Бизде 2 состав бар. Биринчиси жалпы состав, жана экинчиси болсо концертный состав. Жана мындайча айтканда основной состав жана концертный состав болуп бөлүнөт. Кандай болуп калат ошондо? Концертке чыкканда башка бийчилер кетет? Көбүрөөк бийчилер талап кылынат, э? Концерттик составда көп бийчилер бар да, основной составда толорго чыгышат дегендей. Негизгиде канча бийчи? 20дан ашык кызыбыз бар. Негизгиде 20дан. Концертныйда? Концертиден 10дон. 10. Ага, түшүнүктүү. Жалпы жонунан канча бийчи бар? Жалпы жонунан 25. 25. Кенже топ жокпу? Жок, азырынча жок. Мурда бар болсо, бирок азырынча жок. Жалаң кыздар, э? Балдар да бар. Балдар да бар. Балдар бар. Балдар менен кандай бийлерди бийлейсиздер? Көбүнчө улуттук бийлерди бийлейбиз. Кыргыз бийин бийлейбиз. Жай бийлерди, вальс бийлегендерди ошо балдар менен чогуу бийлейбиз. Кара жорго, вальс. Ооба, кыргыз бийи, кара жорго. Ал эми репертуарыңыздарда канча бий бар? Мага ошол кызык болду. Репертуарыбызда айта кетсек 12. 12 бий. Заманбап бийлерге басым жасайсыздарбы? Жок, биздики элдик бар. Элдик бий болгондуктан көбүнчө кыргыз бийлерин, ар улуттун бийлерин билебиз. Музыканы кандай тандайсыздар? Анан болгон эле музыкалардан алып бийлейсиздерби же өзүңөрчө бир үндөрдү чыгарганга басым жасайсыздарбы? Ал суроону биздин жетекчибиз баарын чечет. Алар өзүлөрү тандайт. Биз ага аралашпайбыз. Биз только бий жагынан эле. Формага да аралашпайсыздар. Ооба, ооба. Бүт жетекчибиз камсыздайт бизди. Ал эми кыймыл аракеттерди, жаңы бийлерди чыгарып атканда кандай? Силер катышасыңарбы ал нерсеге? Ооба, бизде хореограф бар. Хореографыбыз бизге коюп берет баарын бийди. Кээде биз өзүбүз да жардам беребиз койгонго. Бирок көбүнчө бизде хореограф өзүбүз эле коюп беришет. Жакшы экен. Бир бийге канча убакыт кетет болжолдуу түрдө? Үйрөнгөнгө? Ооба. Бир бийге если жакшы үйрөтсө хореограф бир занятие кетет. Бул 2 сааттын жүзү болуп калат. 2 саатта бир бийди чыгарып саласыңарбы? Ооба. Анан кийин аны аягына чейин жеткизип, жакшылап бийлөөгө дагы көп убакыт кетсе керек. Ооба. Биз бүгүн негизи саякаттоо деген темада сүйлөшүп жатабыз. Бүгүнкү биздин темабыз ошол. Сиздер балким гастролдорго баргансыздар, башка өлкөгө чыктыңыздарбы? Ушул Мингаял бийчилер тобу. Албетте. Биз 3 жылдан бери Турция мамлекетине барып келатабыз. Жылга аякта фестиваль болот. Ошо 3 жылдын жүзүндө биз 7-8 өлкөнү кыдырып келгенге жетиштик. Ал эми эмки жылы кышында, анан 2019-жылдын башында бизге Германия өлкөсүнө жана Дубай шаарына сунуштар болуп түшөт, болуп атат. Ошого азыр ойлонуп атабыз. Ал жака концерттик программа менен барасыздарбы же жөн гана жеке чакыруулар болобу? Жеке жок, концерттик программалар менен барабыз. Көбүнчө биз кээде өзүбүз деле барбайбыз. Биз ырчылар менен чогуу барып калышыбыз мүмкүн. Быйыл вот август айында Азамат Сарыбаев байкебиз менен барып келдик чогуу. Конкурстарга деп калдыңыздар. Ал жакта улуттук бийлерди бийлейсиздерби же ал жактын өзүнүн талабы болобу жанагындай? Биз өзүбүз Кыргызстандан баргандан тышкары аяктын дагы 1-2 бийлерин жаттап алабыз жана өзүбүздүн кыргыз бийлерибизди дагы башка өлкөлөргө жарыяланганга аракет айтор. Кыргызстандын желегин желбиретет экенсиздерде, э? Акыркы коюлган постановка деп коебуз сиздердин термин менен, э? Постановка деп коюшат. Би, э? Кайсыл бий болду?
акыркы коюлган бийибиз бул Индия бийи болду. Жакында эле койдук. Ошону азыр ошонун сыртынан иштеп, костюмдарды тигип, даярданып жаткан убагыбыз. Бүгүн бизге кайсыл бийди бийлейсиздер? Сиздин үстүңүздө турган бул биздин улуттук эмеспи же? Ооба, бүгүн биз силерге уйгур бийин бийлейли деп чечтик. Уйгур. Эмне үчүн бийчилердин көбүнесен уйгур бийине көбүрөөк басым жасашат? Оңойбу бул бийди үйрөнгөн же кандай? Же бизде талап ошондой болот, уйгур бийине көбүрөөк? Жок, мүмкүн аябай шаңдуу, элге жагымдуу, көзгө көрүнүктүү болгондуктан мүмкүн бардык эле бийчилер уйгур бийине басым жасашат. Бул бийди канча убакытта бир эле сабакта, адаттагыдай эле бир эле сабакта үйрөнүп алдыңар? Канча жыл болду бийлеп кетип келатканыңыз? Бул биздин башында Мингал бий тобу ачылгандан кийин 1-2 жылдын жүзүндөгү эле болгон бий. Биринчи состав үйрөнгөн, андан кийин экинчи состав болуп азыр биздин составга учуру келип жатат. Эгер силердин топко бийлейм деп келген каалоочулар болсо, силер кабыл ала бересиңерби? Кандай талаптарды аткарышат? Мезгил менен кастинг өткөрөсүңөрбү? Жок, албетте ала беребиз. Биздин топко 14 жаштан өйдө 22 жашка чейин кыздарды кабыл алабыз. Маалымат боюнча биздин инстаграм баракчабыздан алсаңыздар болот. 22 кийин кыздар автоматтык түрдө чыгып кетиш керек топтон? Жок, этот 22 кийин өзлөрүнө деле ыңгайсыз болуп калат го дейм. Бирөөгө тийиш керек болуп калат. Жашоо дегендей. Ооба. Ал эми коопсуздук жагы, мисалы 14 жаштан деп атасыз, 15-16 жаштагы бийчилер бар демек. Аларды баягы тойлор, биздин Кыргызстанда тойлор кечинде болот эмеспи? Анан үйгө жеткирүү деген болот, үйгө аман эсен баруу деген, ошол коопсуздукка жооп берген ким, анан кандай карайсыздар ушул нерсени? Биз жетекчибиз бар деп айтып кетпедимби? Ошол жетекчибиз, тойлорго да жетекчибиз аркылуу чыгабыз. Той бүткөндөн кийин жетекчибиз ар бирибизди үйлөрүбүзгө жеткизип коет. Үйүнө жеткирет, э? Демек бул жагынан жакшы эле. Жакшы экен. Ал эми чет өлкөгө чыккандачы, ушул чет өлкөгө кайтып келеличи, канча жаштагы кыздар кетет? Же болбосо бардык эле жашы 18 жете электер бара берсе болобу? 16 жаштан өйдө бара берсе болот, уруксат. Эң башкысы документи болушу керек экен да? Албетте. Ооба, уйгур бийин бийлейсиздер бүгүн. Канча убакытта даярдалган бий бул? Бир айда. Бир айда? Бир ай ичинде. Репертуарда 12 ашык бий бар дедиңиз, э? Ошолордун баары улуттук бийлерби? Ооба. Мисалы кайсылар? Ошондо 12 улуттун бийи экен да? Ооба, негизи мисалы үчүн уйгур бийи өлкөсүнүн 2 бийи бар бизде. Индияныкы бар, чыгыш бийи бар, өзбек бийи бар жана цыган бийи бар. Чыгыш элдеринин бийлери экен да негизинен, э? Кайсыл бийди көбүрөөк бийлейсиңер? Албетте кыргыз бийди. Кыргыз бийин, э? Көбүрөөк чакыруу келет экен да. Албетте. Андан кийинчи? Андан кийин уйгур бийи кетет. Түшүнүктүү. Чоң рахмат сизге. Бүгүн анда силерден жакшы бир бий күтөбүз. Сизге чоң рахмат. Биздин төрүбүзгө өтө берсеңиз болот. Жакшы бир маек болду. Эми бий учурунда көрсөтүп бериңиздер талантыңыздарды. Бүгүн биз саякат деген теманын алкагында кеп салдык. Керектүү пайдалуу маалыматтарды жеткиргенге аракет жасадык. Азыр биз сиздер менен коштошобуз. Сиздер менен Расул жана мен Айтурган болдук. НТС көрсөтөт. Азыр Мингаял Дэнс тобунан жакшы бир бий. Сенің болма кемнің мә Атшының маза айта, чынымма Талап алған күлімә